Клубника, малина өстүрүү боюнча курс уюштуруп атабыз. Жерди кантип даярдоодон түшүм бергенге чейин кантип уход кылганды агрономдор жана практиктер үйрөтөт. Экрандагы номерлерге кабарлашып, курска жазылсаңар болот. Ягодный ассоциация бириктирдик. Бул ягодный ассоциациядан дыйкандарга эмне пайда дешип, көбүнчө ошондой суроолор болуп атат. Ассоциациянын ачылышынын себеби бул дыйкандар жанагындай жеңилдетилген кредиттерге жетпей атат. Ошол кредиттерге кантип алса болот, ошолорду кантип уюштурабыз? Экспорт боюнча көпчүлүк дыйкандар ушу менин оюмду уккусу келет экен. Кандай экспорт, кандай болот? Россияда бир 12-13 шаар, Казакстанда бир 5-6 шаар менен иштешебиз. Ошол жакта өзүбүздүн точкаларыбыз бар. Лейлектен көлгө чейин кыдырабыз. Ар бир районго барып, кудай буюрса, семинар, форум өткөрүп, дыйкандар менен жолугуп келгенге бир 20 күн убактыбызды бөлүп атабыз.